Номадыз. Оттон бүткөн, суудан бүткөн денебиз, ар бирибиз өзүнчө жер энебиз, өлкөлөрбүз, материкпиз, улутпуз, урууларбыз, урпактарбыз, урукпуз. Жер шары биз, ар бирибиз кайталап анын алтын таажысындай турубуз. Түндүгүнө, түштүгүнө тарала, кандарыбыз аралашып баарала, үзөңгүдө, тогоолордо торолуп, өлүм өмүр чыйырында жоголуп, жаңы улут, жаңы элдерди жарата, көрөнгөнү, уюткуну тарата, табигаттын өрбөсүндө жашаган тоо талаанын сфинкстери атала, о, көчмөнүм, айлангансың балбалга. Ойноок, тентек, шок жүрөгүң Азия, добулбасын уруп оту чакырайт, жебе болуп батыш чыгыш жолуна атылгансың. Океандан арыда чыгып турган саадагыңдын сабында жол тумарың, тагдыр жолуң аныктайт. Бул жашоонун табышмагын кучалып, жылдыз карап, төлгө куруп төр салып, алаканын ачып койгон ааламга, теңирине тике карап бет алып, буту менен тиреп жердин катмарын, дарбазасын тозоктун да ачкан миң абейиштин жылтырына ишенип, закым болуп тарап кетип жатканын сезсе дагы, жашап келген түбөлүк жашоо өзү миң боектуу дүйнө бүт. Жүрөгүбүз, о Азия, бар сырың галактика тумарындай жатат тим байыркы бир улуу тоолордой, чөл талаага пирамида койгондой, мезгилдердин аптабына басыпсың. О Азия, о көчмөнүм, сен дүйнөгө ачкычсың.